Урматтуу коллегалар, чечим 61 добуш менен кабыл алынат. Депутаттар баспай калдык деп атат. Кайрадан добушка коем, добуш бериңиздер. Колдоп коюңуздар, урматтуу коллегалар. Макул 73 каршы 2. Чечим өттү. Самат Кулкеч, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, рахмат. Бүгүнкү билдирүүмдү расмий тилде тартатын элем. Уруксат берсеңиздер, расмий тилде тааныштырып койсом. Уважаемые депутаты, тема моего сообщения: как Абдугулов и члены правления Национального банка борются с бедностью и регистрируют сомнительные компании на финансовом рынке Кыргызстана. Первое. На какие доходы живут члены правления Нацбанка? Совокупное вознаграждение членов правления Национального банка в 2020 году составило 27 миллионов 960 тысяч сомов. В вознаграждение включены заработная плата и все выплаты. Если эти суммы просто поделить на 7 членов правления Нацбанка, то получится, что содержание каждого члена правления в среднем ежемесячно в 2020 году обходилось 332 857 тысяч сомов. Эти суммы не включают командировочные расходы на каждого члена правления, стоимость международных перелетов, расходы на содержание и эксплуатацию персональных автомобилей членов правления, зарплаты их водителей, отдыха членов правления и членов их семей. Но если получить данные о фактическом вознаграждении каждого члена правления персонально, то скорее всего выйдет, что содержание председателя Национального банка обходится приблизительно 400 тысяч сомов ежемесячно. Сюда надо добавить дополнительные выгоды от возможности для члена правления получения льготного кредита на покупку жилья. Срок кредита до 15 лет, процентная ставка по кредиту варьируется от 2 до 5%. Всему народу Кыргызстана известна скандальная история, когда члены правления списали Абдукулову полученный им в Нацбанке многомиллионный кредит, и только благодаря усилиям депутатов Жогорку Кеңеш этот обман был скрыт. Абдукулов был вынужден восстановить первоначальные условия кредита. Во всей этой истории присутствует морально-этическая сторона поведения, поступков и решений Абдукулова, как председателя Национального банка. И это должно было стать предметом специальной оценки его деятельности со стороны президентов и депутатов Жогорку Кеңеша. Второе. Сомнительная кампания из технологического прошлого на финансовом рынке Кыргызстана. А сейчас о чрезвычайно интересном факте выхода на финансовый рынок товарищества с ограниченной ответственностью Пайдала, зарегистрировано в Национальном банке Кыргызской Республики 4 июня 2021 года в качестве оператора международной системы электронных денег Кашелло Кейзи. Вышеуказанный реестр размещен на официальном интернет-сайте Национального банка. То Пайдала — это компания из Казахстана. Я обратился к высококвалифицированным техническим специалистам оценить этот проект, отчет. Зашел на сайт Кашелло Кейзи. Сайт выглядит абсолютно недоделанным, ничего не открывается, везде пустой контент, картинки не грузятся, ничего не работает. Зарегистрироваться не могу. Видимо, номер телефона должен быть казахский, судя по сообщениям об ошибках. Разделы помощи, инструкции новостей пустые. Есть совсем краткое перечисление якобы функционала, но этот функционал обычного электронного кошелька, который используется для оплаты товаров и услуг, судя по дизайну образца начала 2000-х годов, который к тому же и не работает. Полное впечатление какого-то сомнительного проекта с технологиями из прошлого, да плюс еще пустым сайтом. Напомню, сейчас глава Нацбанка отчаянно сражается по недопущению финтех-компаний, имеющих опыт работы на международных финансовых рынках, стоит насмерть, не пускает, а в то время как вот такая история дает зеленый свет сомнительным, технологически отсталым компаниям. Хотелось бы знать, какими соображениями при этом он руководствуется. В дополнение сказанному депутаты Жогорку Кеңеша направили главе Нацбанка 47 вопросов о деятельности Нацбанка, 15 из них под грифом ДСП, 32 вопроса — это абсолютно открытая информация. Прошу Нацбанк
в открытый часто ответить депутатам Жогорку Кеңеши до 11 июня. Депутаты считаем, что глава Национального банка сегодня тормозит развитие финансового сектора страны. Считайте это моим официальным обращением лично Толкунбеку Абдуголову. На этой неделе отчет за 2020 год бюджетном комитете приняли удовлетворительно. Я депутатам прошу обратить на это внимание. Вам финансовую отчетность очень поздно дали, поэтому, думаю, надо отложить этот отчет на поздний срок, чтобы мы с Национальным банком разобрались. Спасибо за внимание. Рахмат, Турага. Дағы да болса ушул Улуттук банктын ишмердүүлүгүнө сиздердин урматтуу депутаттар көңүлүңүздөрдү бургум келип турат. Урматтуу Абут Ахунжанович, өкмөт бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө көңүлдүн эң негизги бөлүмүн ушул Улуттук банкка буруңуздарды суранып кетет элем. Протокольный тапшырма берсек, ушу Улуттук банк бүгүнкү күндө 705 киши персонал иштейт экен. Дүйнөлүк Великий Британияда дүйнөнүн эң биринчи дүйнөлүк борборунда, финансылык борборунда 2200 киши иштейт экен. Алардын бир кишиге бөлүп көрсөм 36 миң кишиге бир киши болуп атат. Бизде Бишкекте, Кыргызстанда, бизде Бишкектен эле Кыргызстан микроскопический финансовый секторда 9 миң кишиге бир киши работникти алып отурат. Бул кишичи эч кандай реформирование жок алды өзүнүн национальный банкта. Былтыркы жылы 518 миллион доллар интервенция кылып, мен курсту кармадым деп мактанып атат. Алтын бала болуп атат бизге бардыгына. Аны дагы карап чыгыңыздар деп айткым келет. Ошол эле кезде мына былтыркы пандемия учурунда кылган жумушуна баа беришибиз керек деп ойлойм. Пандемия учурунда 3 ай кредиттерди отсрочка кылам деп кылганга өкмөт гана чечет бул маселени деген ойду айтты биздин тегерек столдо. Мен айтат элем, бул жерде финансовый рынокты өкмөт гана контроль этет, өкмөт ушунун обязанности деген нерсени айтты. Карап чыккыла анда Национальный банктын милдеттерин карап чыккыла сөзсүз түрдө. Мен ойлойм, ушул милдеттер сөзсүз түрдө 400 миң сомдон айлык алып отургандан кийин булар сөзсүз түрдө ушул жагын көзөмөлгө алыш керек деп. Коммерческий банктардан дагы көп мына булардын эң негизги 17%, кече отчетун 17% деп айтышты. 17% бул 10 жылдан бери 17%дан жылбай келатат бизге орточо проценттик ставка кредиттер боюнча. Бул эч кандай жакшы показатель эмес. Бул деген артка кетип атат деген нерсе. Бул Национальный банк бүгүнкү күндө мен силерге ачык айтайын, урматтуу коллегалар. Улуттук банк бүгүнкү күндө биздин экономиканы тормоз кылып аткан тормоз кылып аткан эң негизги орган болуп эсептелет, болуп калды деп айткым келет. Себеби биздин финансы тармагында ийгилик болмоюнча өнүгүүдө, экономикада эч кандай өнүгүү болбойт. Бүгүнкү күндө биздин бизнесмендердин биринчи муктаждыгы бул финансыга муктаж болуп атышат. Арзан финансылык каражаттарга муктаж болуп атат. Бизде өзүңүздөр барып көрсөңүздөр, айыл жергелеринде, коммерциялык банктарда элдер очередте турушат. Bunday очередтер билесиздер өзүңүздөр, госрегистрде, госавтоинспекцияда болгон мурун. Ошондой эле акыбал бүгүнкү күндө банктарда болуп атат. Мындайча айтканда, сунушталган акча менен биздин элдердин муктаждыгы эч качан дал келбей атат. Бул нерсе менен иштебеген Национальный банкты бүгүнкү күндө жоюлуп койгонго дагы болсок болот. Ошондо дагы биздин экономика